болып başarılan Asiyetli Toplum Devleti kurulukları kolçağlar menen Halak görüşmede bir güçlü ettirip Sebebini men yaxshi oldu. Assalamu alaikum hormatly ağalar, ejeler. Karındaşlar, dostlar, bağırыңızlarga. Biraz gecikkenimiz sebebini aytıp kettim. Biz keçiktik de. Bizdi BШK kattabay biraz geciktirip koyup, başka partiyalar Kırgızstan'ın jarmın kıdırıp kalgandan keyin gana biz mümkünçülük alıp. Bizde 6 milyon halkımız var. Anında milyondan aşığı ketken Rusya, Kazakistan, Koreya, Tursiya olup. Anan 120 deputat. Ne gereği var? Mına kalgan partiyalar mı o yerde ilinip süröttör, ayabay soğudun bolup çıkan süröttörün ilip koygan. Bizdin süröttü gördüğünüz bir yerden. Anan oşol kıskartıp, konstitutsiyaga tiyişti özgörtүүлөрдү kirgizip, al özgörtүү kirgенден кийин 3 aydan keyin bolsa dagы biz kayra şaylooga barганга daярбыз. Себеп biz акча чачып бараткан жокпуз. Biz öz көкүрөгүбүздү, öz жүрөгүбүздү, öz мээримибизди чачып баратабыз. Алар үчүн тызылдап кетет. Кайрадан жанагы чачкан акчасыны жыйнаганча кайра шайлоо болсо, алардын сөзү менен айтканда банкрот болот да. Ошентип бир банкрот кылып көрбөйлүбү көпөстөрдү. Кандай дейсиздер? Эгер жоопкерчиликтен качпай, жоопкерчиликти мойнубузга алышыбыз керек. Үйдө мына аталар турат, аталар кайрылайын мен ушуларга. Үйдө ким? Жеңем жооп береби, силер жооп бересиңерби? Дасторкон жакшы болуп калса, булар айтат. Деп коюшат. Көрдүңөрбү дегендей. Жаман болуп калса, аял күнөөлүү да. Байленин баары өздөрүндө. Же акча бербейт аялына. Же балдарына жакшылап бир карабайт. Мына ошол сыяктуу биз дал ушундайбыз. Мына мында карап келсең, үйлөрүнө жакшылап конокко чакыра албайт, чай ичебиз деп мында бир дурустап айта албайт да. Себеп эмнеге? Үйгө барганда аялдын кабагы түшүп турган болсо, сен эмес өздөрү да чай ичпей чыгып кетиши мүмкүн. Биздин мамлекет ушундай. Дал ушундай. Каттуу тийбесин, бирок ушундай. Президентке барсаң өкмөтүңө шылтайт, өкмөткө айтсаң парламентке шылтайт, парламентке айтсаң өкмөткө шылтайт. Ошону менен натыйжада эч ким жаман эмес да, күнөөлүү жалгыз эл. Үчүнчү маселебиз. Ошол 50 депутат болгон, 60 депутат болгон болсо, ошол депутатты партия шайлабай эл шайлаш керек. Бизге эгемендүүлүк жетиштүү дейт. Биз артка кайтышыбыз керек дейт. Баягы жакка барышыбыз керек кайра деп. Марат Аманкулов деген азамат сүйлөп аттыр. Эркин жашаган жакшы. Бирок баары бир барышыбыз керек деп. Мен андай жашоону каалабайт элем. Мен тизелеп, өрмөлөп, бирөөнүн колун карап жашаганды каалабайт элем мен. Сиздер кандай дейсиздер? Бул эгемендүүлүк үчүн канча кан төккөнбүз биз? Биз эркин жашайбыз деп канча күрөш жүргүзгөнбүз? Biz öz жерибизде, öz элибизде, öz мамлекетибизде эң эркин басып жүрүш үчүн уруксат алып жүргөн күндөрүбүз кече эле болбоду беле? Ал азамат ошону эңсеп аткан болсо, биримдик деп бардык жерде жүрөт, евразийский выбор деп. Евразийский выбордун кереги жок, мага кыргызский выбор керек. Мен öz элим менен öz жеримде жашагым келет. Мен öz каада салтым менен öz динимде жашагым келет. Мен öz тилимде сүйлөгүм келет. Мен öz тилимде түш көргүм келет. Мага кажети жок. Алтын капаска салып койгон куш дагы сайраганын токтотот. Мен анча-мынча нан жеп, чай ичип курсагымды тойгозсом дагы, эң эркин өзүм каалаган жагыма баскым келет. Мен өзүм өз элимде мыйзамыны, өз элимде, өз бишкегимде чыгаргым келет. Биз ушундай мыйзам кабыл алдык, ал жак кандай дейт экен деп карап отуруштун кажети жок. Биздин өмүрүбүз кыска. Ашып барсак 70-80 жыл жашарбыз. Бирок ошол мезгилдин ичинде дагы өз каалаганыбызды жасаганыбыз дурус го дейм. Революция жасап, ички жан дүйнөбүз оодарылып, кыргыз бийлигинин, кыргыз өкмөтүнүн, кыргыз жогорку кеңешинин өңүн өзгөртөбүз Кудай буйрса.
Мына миллиондогон акчаларды чачып аткандардын казанын көмкөрүп кое турган күн 4-октябрь. Буюрса ушул күнү биз жаңы турмушка, жаңы доорго, жаңы жолго түшөбүз деген үмүтүбүз бар. Мен бушуга терең ишенип келатам. Сөз Исхак Абсаматовичте. Рахмат. Урматтуу Токмок шаарынын тургундары, урматтуу шаруучулар. Эмне акыркы 30 жылдагы 3 президентибиз качып жүрөт, экөө качып, бирөө камакта отурат. 31-чи премьер-министр болуп атат. Бирөө жөнүндө бирөө жакшы айта албайт. Биздин коомдо эмне жоголуп кетти? Биздин коомдо тазалык жоголуп кетти. Көп сөз, иш жок. Азыр шайлоо мезгилинде сиздердин алдыңыздарга келип, мына биз сиздерге сууну чыгарып бердик, шаарды өндүрүп бердик, гүлдөттүк, муну баарын жасап атат деп. Айлыкты көтөрдүк, пенсияны көтөрдүк деген сөздөр болуп атат. Мен сиздерге көп жолу депутат болгон адам катары айтып кетейин. Аны бийлик кылбайт. Аны биздин балдарыбыз, кыздарыбыз өзгөр иштеп туруп, күн сайын эмгектенип төлөнгөн салыктан төлөнөт ал. Демек өзүңүздөр тапкан акча сиздерге кайтып атат. Айрыкча эжекелерге кайрылат элем. Мына бир директор школа айтып атпайбы, биз эми өкмөттү карашыбыз керек, өкмөт жакшы бизге айлык берип атат. Бербей көрсүнчү. Бериш керек, милдеттүү. Ошондуктан ал айлык алат. Айлыкты деле биздин эсебибизден алат. Ошондуктан сиздердин бирөөңөрдүн да бийликтин алдына карызыңар жок. Ассаламу алейкум. Урматтуу Токмок шаарынын тургундары. Бүгүн эмне болуп жатат азыркы күндө? Бүгүнкү күн туп-туура 7 күн калыптыр. Бийлик бул сиздердин колуңуздарда. Бардыгы келет алдыңыздарга. 16 партиядагы, ак үйдөгү, көк үйдөгү чуркап жүрөт. Жергиликтүү бийлик дагы. Бирок адамдар өзүбүз биз каалайбызбы өзгөрүүнү? 3-4 партия бар. Асмандагы айды алып берем деп. Ооба. Бала бакчаны курууга акча берип атат. Спорт аянчаны курууга акча берип атат. Суу чыгарабыз десеңер бүтүрүп берет. Бирок ачык айтышыбыз керек. Бардыгы урдалган арам акчалар. Бардыгы. Сөзсүз түрдө. Андан соң биз эгерде өзүбүз эмес, урматтуу агалар, бул жерде эжелер отурат, аталар, өзүбүздүн келечегибиз эмес, биз жашай турган жашап койдук. Бирок мына жаш кыз, жаш бала мына отурган. Ушулардын келечеги эмне болот? Буларга жаркын келечек эмес. Үмүт, ишеничти ким берет? Аны биз ойлондукпу бүгүнкү күнү? Эгерде биз көпөстөрдүн, уурлардын арам акчаларын алдансак, 5 жылда ушинтип отурабыз. Чындыкты, адилеттүүлүктү, калыстык болсун десек, өзгөрүү болсун десек, бир гана элдик партия бар. Бул бүтүн Кыргызстан. Биз айтабыз. Канча тилде эркин сүйлөй аласыз дейт. Менимче эркин тилде сүйлөй алам деп бир 6 тилде сүйлөй алам. Азбы? Алты тилде сүйлөй алабыз. 2 тилде эркин жаза алабыз. Өзүбүздүн пикирибизди бирөөнүн пикирин тотугуштай болуп кайталабайбыз. Кагазга бирөө жазып берсе окуй алабыз. Германия кайда, Австрия кайда, Австралия кайда экенин билебиз. Коалиция эмне экенин да билебиз. Мына ушундай тажрыйбалуу, сабаттуу азаматтар бар атат мына артыбызда турган. Мен акча бергендерге, акча алгандарга эмне дейт элеңиз дейт. Мен дебейм, чубак айтып кеткен чыркырап. Алганың да күйөсүн, бергениң да күйөсүн деп. Алганыңдыкы да арам, бергениңдики да арам деп. Андан артык мен айта албайм. Себеп ал жигит 11 жыл окуп келген. Ушул окууну окуп келген. А бизди чоң аталарыбыз ушундай тарбиялаган. Бөтөн бирөөнүн бир тал чийин, ширенкесинин бир тал чийин алсаң, акыретке барганда сендер ыйман талап кылат деген. Балам, отко күйүп кетесиң. Ал жакта от, мына жарык дүйнөдөгү оттон 19 эсе күчтүү болот деп айтканы кулагымда жаңырып турат. Ошондуктан мен балдарга дагы бир тыйын алган жокмун өкмөттүн эсебинен. Өзүм дагы бир пособие алып көргөн эмесмин.
Men ayttım, bütünдөй Kırgızstandын eli жыйналып менин курсагымды тойгозо албайт эгер жараткан мени тойгозбосо. Азан айтылганча токтоп турсак уруксатпы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам шапагаттарын насип эткен момундардын катарында болуштугубузду насип эткен болсун. Аллаху акбар. Мугалимдердин айлыгын алып жашауга макулсузбу дейт. Менин атам да мугалим болгон. Biz mugallimlerden aylığın alıp жашап эмес, mugallimler algan aylıkты da alбай эле жашап келатабыз. Коррупцияны жоюга күчүңөр жетеби, алар өтө тамырлашып кетти го дейт. Коррупцияны сиздер утасыздар. Biz карапайым калк баарыбыз бириксек утабыз. Коррупция ушул жерден башталып атат. Азыр ушул жерден паспортун бирөөгө берип койгондор отурат, уун чыкпай. Бирөөлөрдөн акча алып отургандар отурат, уун чыкпай билмемиш болуп. Бана коррупцияны ошолор силер жумурткасын салдыңыздар. Эртең 4-түндө ошолорду балалатып чыгарасыздар, ачырып жумурткадан. Кайдан чыгат коррупция? Элден чыгат. Элдин ичинен чыгат. Эгер баарыбыз шайлоого таза жүзүбүз менен, таза колубуз менен, таза ниетибиз менен барсак, коррупция заматта жоголот. Мына ал жерде Жеңиш мырза турат. Таанысыздарбы? Жеңиш мырза турат. Ушу биздин бүтүн Кыргызстандан баратат. Могул жерде Марс мырза турат. Марс Осмоналиев таанысыздарбы? Таанысыздар. Марс мырзанын мындай бир баягы тажрыйбасын карап көрсөңүздөр. Марс мырза мага келип кабинетке кирип айтты да ушундай мен бүтүндөй колумдан келген жардамды берейин деди. Мен ишенбейм дедим. Кандай максатыңыз бар десем, эч кандай максат жок. Максат бүтүн Кыргызстанды парламентке киргизишибиз керек деди. Жок, тизмеге кирейин деп келдиңиз го десем, тизмеге кирбейм деди. Себеп мындай да, тескери заман болгондо чындыкты айтып келсең ишенбей каласың го. Бизди күйдүргөндө ушундай кылып көп. Марс мырза, эмне максатта, кандай максатта жардам берейин деп атасыз десек, программаңарды көрдүм, сүйлөгөн сөздөрүңүздү көрүп атам, YouTube, WhatsApp баарынан көрөм, сиздин идеяңыз мага жагат. Мен тизмеге кирейин деген максатым жок деди. Мен дал ошо сизге окшогон азаматтар керек дедим. Бизге ушундай азаматтар керек. Мен өзүм тизмеге кирейин деп киргендерден чочулайм. А бул киши тизмеге кирбейм деди. Мен депутат болуш максатым жок деди. Бирок бүтүн Кыргызстан ошол жерге кириш керек деп барганда, биз ушу тизмеге киргиздик, Марс мырза. Мен сизге элдин атында ыраазычылык билдирем. Элдин алдынан рахматымды айтам. Тизмеге киргиздик. Мына Жеңиш мырза Кудай бериптир, ушул токмок кеминге чейин, бул жагы мына ысык ата. Могу Марс мырзанын дагы, мына Жеңиш мырзанын дагы жасап аткан ишини 5 талапкерибиз биригип жасай албай атат ушуну. Ушул жигиттердин жасап аткан. Мен Жеңиш мырзага терең ыраазычылык билдирем. Азамат, эгер ушул жигиттер депутат болуп барып калса, биздин токмок утат. Бишенип коюңуздар. Тыным билбеген азаматтар экен ушулар. Биз сиздер үчүн ар дайым даярбыз. Жасап келгенбиз. Тажрыйбабыз бар. Эң негизгиси пейилибиз ак, ниетибиз таза. Жакшылыкта жолукканды насип этсин. Мына ошол биз оттошуп отуруп, эң акырында жанакы чүчү кулакты тартканыбызда 8-чи эсеп саны калган экен. Ошондо заматта келген нерсе тапканыбыз эгиз болсун, телегейибиз тегиз болсун. Тагдырыңа күйсөң эгер тандаганың 8 болсун деп айтып койдум эле. Азыр бардык жерде жарыяланып атат ушул нерсе. Нак ортосу экен. 16-нын ичинде дал ортосу 8 экен. Түбөлүктүүлүктүн чексиздиктин белгиси дейт. Биздин сиздерге болгон махабатыбыздын чеги болбосун. Сиздердин бизге болгон ишеничиңиздердин чеги болбосун. Экөөбүздүкүн бириктирип, бири-бирибизге болгон сый урматтын чеги эч качан токтобосун. Бар болуңуздар. Рахмат чоң. Кичинекей белектерибиз бар эле кийгизип, ушул партияга, бүтүн Кыргызстанга ак жол, ийгилик, ынтымак, жер үстү тынчтык болсун деп азыр аксакалыбыз бата берет. Омин деп коелу, туугандар. Келечегиңер алдыда Кудай оомат берсин. Ошол калыстыкты баалаган калыс партия 16-нын так ортосунда 8-де турат. Адахан айтты. Ылайым Кудай колдосун. Кудай колдосун. Биздин мамлекеттин келечеги ушулардын колунда. Ура! Омин. Рахмат баарыңыздарга.
Рахмат чоң. Сырттарда жолугалы. Ойлордо жолугалы. Аман болуңуздар. Ардақ қалып төрімізде тұл болып, ақсақалдар бата беріп қубансын. Ардақ қалып төрімізде